Ошто өздөрү 3:27 знактын артында турат дагы, могул жерден светофорду карап туруп, кайра токтогонго болбойт деген жерге өздөрү токтотушат дагы. А негизи могу знактын коюлган себеби вообще 1 мүнөттө токтогонго болбойт деген сөз да. А мунун артына токтосо, биякта пробка создавать этилет деген сөз. Мына бияка тосуп алып, протокол түзүп атышат. Бул Ош шаар. Тоздубу сен, э? Тоздубу же ушул жерде токтоп турган үчүн жазып атабы? Жок, бизде токтогон жок, мен кашы эле акырында илешип калдым. Кызылдан. Илешип калды. Атайы айдаган жокмун. Ошону айтып атпаймынбы, мага вообще токтогонго болбойт деген жерге токтотуп алышат дагы ошо инспекторлор. Могул знактычы инспектор предписание жаздырып, 3:27 эмес, 3:28ге алмаштыртып алгыла да. Могу знак эмнеге коюлат, максаты эмне? Остановка и стоянка запрещена. Остановка запрещен, стоянка башка, ал 3:28 деген. Экөөнү тең камтыйт да бул. Экөөнү камтыбайт, өз өзүнчө. 3:27 ушул знак, 3:28 стоянка запрещен. Ал уже токтоп, мына парковка запрещен дегендей. 28 ошондой. Бул 3:27, бул абсолютно 1 мүнөт токтогонго болбойт. Ооба, бул токтобо жана токтоп турууга мүмкүн эмес. Вообще токтогонго болбойт бул. Ошону айтып атпаймынбы, экөө тең. Бир дагы Экөөнүн мүнөт. ичине камтыйт. А 28 дан А бул знактын максаты эмнеге коюлат? Токтобош керек. А токтосо, жолду тыгын кылат деп, ошон үчүн коюлат могу знак, туурабы? Анан өзүңөр тыгын жараттырып атпайсыңарбы? Кызылдан келсе тособуз деп. Жок, эме. Токтотуп алып, жазып берип атат. Уксаңыз, могу машинаңар турбайбы? Кызылдан көрсөңөр, ошо знак жок жерге алып барып туруп, анан Знак жерге до конца жетире берет. О, немеге чейин эми азыр биз жазып коюп кое беребиз, азыр место дейм, пробка деп калкабыз баштай. Эми все, ошо пробканы силер өзүңөр создавать этип атпайсыңарбы? Пока баштала элек, азыр башталганда мындай кылбайбы. А ошону силер өзүңөр баштап атпайсыңарбы? Пробканы ошо өзүңөр создавать Азыр этип. Час пик маалы болот, баары бияка чыккан маалдачы, ошондо мындай болбойт. Азыр көрүп атасың, ал бир жаксына кетип атат, ошон үчүн ушул жерге токтотуп, чара көрүп. Салам алейкум. Токтотуп алып кетет деп, туурабы? Эми токтотуп турган жүктөтүп да жибербейсизби? Эмнени? Могу знактын ылдый жагында турбайбы дополнительный? Токтосо, жүктөп кетет деп. Өзүңөр токтотуп турган дальше жүктөттүрүп ийбейсиңерби? Эмнеге? Ошондой эле болуп атпайбы? Өзүңөр ошол жерге токтотуп атасыңар, токтогонго болбойт дейт. А дальше жүктөттүрүп ийбейсиңерби анда до конца? Өзүңөр тосуп туруп. Ошондой эле болуп атпайбы? Иә. Андай болбойт. Мына могу знак ушундай эле болуп атпайбы? Токтосоң, жүктөп кетет деп атпайбы мына. Анан өзүңөр токтотуп туруп, дальше жүктөтүп ийбейсиңерби андан ары да? Эме, пробка жол. Могу аркы бети пробка болуп атат, э? Көрдүңөрбү? Аркы бети мына пробка боло баштады. Азыр ушул пробканы өзүңөр баштап берип атпайсыңарбы? Эми бул жакта башталбай эле турбайбы. Сиз турасыз, Могу жерге чейин эми будан дагы пробка, мындан дагы эме болбойт да, аз болбойт. Сиз турасыз. Келип атат, уже зеленый жанып атат, пробка мындан нары азайат. Макул, инспекторлор, ишиңерге ийгилик. Бул Ош шаарынын мына инспекторлору. Мына ошондон бир аз эле өйдө 3:28 деген жол белги ушу болот. Ушул 3:28 жол белгинин артына токтоп турганга болбойт. Жана силер айтып аткандай, 5 мүнөткө, 1 мүнөткө токтосо боло берет деген ушул знактын артында болот. А жанагы 3:27нин артына 1 мүнөттө токтогонго болбойт. Ал деген ошо токтогондо опасность үчүн коет же болбосо кандайдыр бир тыгын жаратып себептен коет. Ошон үчүн аяка бир мүнөт болбойт 3:27ге. А 3:28ге токтоп турганга стоянка болбойт. Мына, инспекторлор, бир аз эле өйдө чыксаңар, мына могул жерде, мына эки жолдун ортосуна чейин машиналар болуп алган да. Светофорду эле аңдып турасыңар. Ушуларды тазалап койбой элечи. Ана андан бир аз өйдө эле чыксаңар, мына биздин участогубуз, Ош шаарынын ооруканасынын алдында, ушул жака биз карайбыз, тыгындарды жоебуз атпайбы мына. Могул знактарды карашыңар керек да биринчичи. Анан түз өтүп баратканда эле бир моргать эткенде өтүп кеттиң, анан эмне болуп өткөндө өтүп кеттиң деп эле түз кетип бараткандарга эле штраф түзүп басып жүрөсүңөр.